Ынтымак телерадиокомпаниясы тартуулайт. Ыр Куумай радио долбоорунун алкагында ыр жандуу, мыкты үндүү таланттарды «Жашасын кыргыз ырлары» телефестивалына катышууга чакырабыз. Ал үчүн сиз мекенди даңктаган, ата эне, үй бүлө баалуу улуктары мазмундалган кыргыз тилиндеги ырды аткарууңуз шарт. «Жашасын кыргыз ырлары». Салам айтам Ала Тоонун кары болуп, салам айтам Ысык Көлдүн бузу болуп, салам айтам жамгырдын суусу болуп, салам айтам кыргызымдын кызы болуп. Салам айтам аска зоодон мөңгү болуп, салам айтам ак буранын суусу болуп, салам айтам комуздун күйсү болуп, салам айтам кыргызымдын уулу болуп. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр! Ассалому алейкум! Бүгүн сиздердин үйүңүздөрдө конокто Ынтымак телерадиокомпаниясында «Жашасын кыргыз ырлары» аттуу телефестивалы. Фестивалды Ош мэриясы тарабынан колдоо көрсөтүлдү. Чертилип көңүл кылдары, ачылып жүрөк сырлары, ынтымакка чакырган «Жашасын кыргыз ырлары». Бул фестивалдын максаты Кыргызстанда жашаган көп улуттун калктын ынтымакка чакырып, достукка үндөө. Кыргыздар сөзгө чечен, чебер эл, кыргыздар күчтүү, балбан, кыйын эл, түрмөктөп сөздүн асылын комуз менен төккөн эл. Биздин улуу Манасыбыз дүйнөгө тараган учурда биздин улуу Манасты аркалап боордош тажик элинин кулуну 13 жаштагы Шахрух Полатов. Ат коюлуп, той тарап, жер жерине кеткени, ярадан 7 жыл өтүп, 8ге Манас жеткени. 8 жылдын буягы балада болсо башында, быйыл 8 жашында пенен башка сыягы. Эркелетип энеси аркалап жүрдү атасы, аркалабай не кылсын артына жалгыз ботосу. Яр мүчөсүн караса, адамдан башка жотосу. Кээ бир күнү караса, кезей белин буунат, керели кечке жуунат, кете берет. Бир күнү билген кылып турбасан, жүрүп кетет. Кээ бирде бир айда колун жуубастан, доргону көрсө токмоктойт, жамбы тийсе колуна чака пулча токтотпойт. Баркын билбей дүйнөнү, байжак байкап күйгөнү, баары сөзү байжакы байбичеге сүйлөдү. Аңдасаң, балаң акыл аз, жөнүн таппай дөөлөт мас, тил азар демин динге кас, мал азабын балага бир тарттырып көрөлү, жайлоодогу койчуга ялтай малай берели, эркелетип олтурбай катыктырып көрөлү, сөз айтууга жатыксын, сөөгү бышып катыксын, малдын баркын билгизип, малай кылып киргизип, дүнүйө баркын билгизип, тукка барып киргизип, өшпур деген койчу бар, оңоп койсо ошолор. Ал акылды байжакы байбиче айтып салганы, макул экен бул сөз, байбиче кабыл алганы. Чакырды Жакып баланы, бай Жакыптын балага мал бактыруу талабы, карыганын атаң деп, кагылайын ботом деп, жылкы төө малым бар, карып калдым, мал да бар, кайда менин алым бар, араң 100 коюм бар, Ошпур деген бир бай бар, 6 ай баксаң козусун, коюбузга кошумча кой берер деп оюм бар. Бабаң Жакып мен деди, балам, мал табар кезиң сен деди, барып Ошпур козусун аз күнү багып бер деди. Жооп берди баласы, жоргу бөлөк маанасы. Ошпур кайда бай деди, баласы жок, малы көп, ал курган кандай жан деди, ачка кылып койбосо жеткирип мени сал деди. Бай бекен, малы мол деди, арас канча жол деди. Анда Жакып кеп айтат, арас күндүк деп айтат, кой берүүчү бай болсо, андан эмне үчүн качайын? Жегениме май болсо, орун төшөк жай болсо, чоң эмесмин, баламын, жобуңду ата алайын, токтобоймун, барамын, байкуш болор нетим жок, мал табууга барамын, мени коюп атаке, өз алыңды карагын. Бармакка бала кубанды, бай Жакып келип токуду, кула чабдар кунанды эшитип Жакып алганы, эрмек кылып баланы оз койсу Ошпурдун короосуна барганы. Барсыңбы, Ошпур бай деди, жатырсыңбы жай деди. Ошпур бай, күтүң далайды, алып келдим. Мен сизге козу багар малайды. Өшпүр үйдөн чыкканы, жактын сөзүн укканы, түшүңүзчү аттан деп чылбырынан тутканы. Аттан түшүп Жакыбай акылдашты жайма жай ал айылда бар экен атасы кыргыз Кадообай, анын бардыр бир уулу, баласынын аты Чегебай. Манас менен Чегебай козу баксын жайма жай бай жакпайт ушуну, баксын деди козуну. Ошпур менен Кадоого баланы багып кароого, кээде аш болсун, кээде ток, кебитилсе ур да сок, катыксын деп баламды. Хан Жакыптын талабы жашырып айтып Жакыбай кайтып үйүнө жайма жай кайтып Жакып кеткенин, Манасын көргүн неткенин, арасынан булдарын жетинчи күнгө жеткенин. Чеге бала чором деп, жеке менен жором деп, жур козуга баралы, жүдөбөй малды багалы. Козусун айдап кобурап, тоону көздөй жобурап, баланын сөзүн сөздөшүп бара жатат бул экөө. Бадалдуу тоону көздөшүп, козусун балдар жайыптыр, колуна чыбык алыптыр. Каршы алдынан бир бөрү качырып чыга калыптыр. Карышкыр деп, бөрү деп кабарын мурун укпаган, жашы жеткен 9га карыш үйдөн чыкпаган. Көзүн Манас салганы, баса калып козуну, куйругун жулуп алганы, бу эмне шумдук деп көрүп айран калганы. Манас туруп кеп сурайт 11деги баладан, бу эмне деп сурайт. Атасынын көрү деп, аты мунун бөрү деп, кое берсе эркине кете берет тоо жака. Бу козунун баарын жеп, Чегебай айкай салганы, кыйкырганын эмине, кыңк этпегин дегеле, бөрү болсо кетер деп, карды тойсо кетер деп Манас айтып салганы. Бала жаткан балага бөрү көзүн салганы, кайрат кылды күркүрөп, кайта качты Чегебай кара бою дүркүрөп. Коркосуң кайра качтың деп, акылыңдан шаштың деп, кужуру кайнап эр Манас, кулагынан алайын, өлбөгөн жерде калайын, мунун атын бөрү дейби деп, адамды бөрү жейби деп, кашына чуркап барганы, көтөрүп алып козуну качып карышкыр кеткени, чала була куйруктап кууган менен жетпеди. Тогузунда коркпогон эрдиге мейнеткени, көтөргөн бойдон көк бөрү тоодон ашып кеткени. Токтобостон кубалап капчалуу зоо менен көз учкан бийик тоо экен, карышкыр кирип кеткени. Козунун канын кубалап артынан Манас жеткени, жетип барып караса, аттары бар канаттуу, адамдан башка санаттуу, акмак бедөө минишкен, аземдүү тонду кийишкен. Бир үңкүдө 40 киши, бир өтөктө 40 киши, чай досо чайы кайнаган, дасторкону жайнаган, албан түрдүү жемиштер оозго салып чайнаган. Кыргызча ырларды созолонто ырдап жүргөн мукам үндүү татынакай биздин татар элибиздин кызы Алина Байбековадан «Туулган жер». Uykumdan serpilgende. Ыр Куумай радио долбоорунун алкагында ыр жандуу, мыкты үндүү таланттарды «Жашасын кыргыз ырлары» телефестивалына катышууга чакырабыз. Ал үчүн сиз мекенди даңктаган, ата эне үй бүлө баалуулуктары мазмундалган кыргыз тилиндеги ырды аткарууңуз шарт. «Жашасын кыргыз ырлары».